Рахмат. Сөз Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековнада. Рахмат. Сөздүн ачыгы башкы прокуратура ушундай катты мамлекеттик эмес компанияга же жеке компанияга жөнөтсө иш чатак болмок да. Башкы прокуратура деген бул жерде деген мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамга дал келбейт. Сөздүн ачыгы бул не просто конфликт интересов, баш аягы коррупция деген сөз болуп атат да. Анан башкы прокурордун орун басары белгилеп бизге ошентип катта жазылып атса, жогорку кеңештин атынан келген катта ошентип айтып атса, бул сиздер башкача айтсаңыздар, сиз министрлер мындай Данияр Жолдошевич, башкы прокуратура менен бир чечишип алсаңыздар жакшы болмок да. Потому что биздин көзүбүзчө азыр мону заключениени окуп атабыз, кызыктай болуп атат да. Бул биринчиси, экинчиси Мирлан Исакбекович, ушул акционердик коомдорду жетекчилигин шайлап жатканда, тандап жатканда кемчиликтер кеттиби дегенге оюңуз кандай? Начар адамдарды тандап жатабыз, жоопкерчилиги жок, иштерин жаман аткарып атат деп айтылып жатат. Мына министриси ачык эле ошентип айтып атат да. Ошондуктан аргасыз биз өзүбүздүн ишенген узкий круг министрлерибизди жөнөтөлү деп атышат да. Эми бул премьер-министрдинби же президенттин чечими, мен түшүнгөн жокмун, кимдин немеси болуп атат, чечими болуп атат. Сиздин оюңуз кандай? Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, урматтуу депутаттар, директорлор кеңеши бул мыйзам боюнча акционердин өкүлү. Директорлор кеңеши ошол акционердик коомдун стратегиясын, башка багыттарын аныктайт, ыйгарым укуктарга ээ. Ал эми башкаруучу органды директорлор кеңеши бекитет. Стратегиялык объектилердин башкаруучу органдарына дагы макулдукту ошол министр кабинетинин төрагасы жана курирующий вице-премьер аркылуу берилет. Тигил же бул кээ бир акционерлик коомдордун мүчөлүктөр болгон болсо, албетте биз акционер катары сунуш киргизип, ал башкаруучуну алмаштырган учурлар жок эмес. Андай учурлар болуп жатат. Ишин начар аткарса же мыйзамдарды бузуп жатса, жоопкерчилик кандай? Кандай жоопкерчилик каралган? Жоопкерчилик каралган. Кандай жоопкерчилик каралган? Биринчи албетте ошол кызматтан четтетүү. Эгерде Оор кылмыш болсо? Оор кылмыш болсо, ал Кыргыз КСДП мыйзамдарына ылайык сөзсүз жоопкерчиликке тартылат. Иш козголот. Иш козголот. Азыр эле эсептөө палатасы мыйзам карадыңыздар, 50%дан үлүшү жогору болгон акционердик коомдорду эсептөө палатасы жылда бир жыл текшерет. Андай эсептөө палатасынын укук коргоо органдарынын башкы прокуратуранын ал жетпей жатабы биздин ушул акционердик коомдун мүчөлөрүнө, өкүлдөрүнө, совет директоровго, премьер-министрибиз ишенбей жатабы? Эмне болуп атат? Бул мыйзамды алып келгендин себебин түшүндүрүп бергилечи депутаттарга. Мүмкүн биз түшүнбөй жатабызбы? Же сырттан мындай караганда биздин мамлекетти анда мындай синхронный бир команда башкарган жок да. Кептин баары ушундай мыйзамдарды алып келгенде депутаттар кандай ойдо калат? Биз ошондой ойдо калып атабыз. Башкы прокуратурадан бир кагаз келип атат, экономика министри бирди сүйлөп атат, өзүбүз эле тандалган адамдарыбызга өзүбүз ишенбей жатабыз деп ушундай мыйзамды алып келип атасыңар да. Ортодо деген же башкы прокуратура мындай силерге да на всякий случай кийин бир бул президент алмашылып калса, бул премьер-министр алмашылып калса, бул мыйзам боюнча иш козголуп калса, кийин мени текшерип калса деп башкы прокуратуранын жообу ушундай болуп калды да. Анда Данияр Жолдошевичтин мындай айткан сөзүнө жараша: и нашим, и вашим. Не дай бог вдруг через 5-10 лет у нас вон по контору через сколько лет? 5 жылдан кийин парламентте текшерттиңер. Кийин иш козголуп бирдеме болуп калса, мен деген могул катты жөнөткөм деп айтат, мындай да, отмазаться деген кат да, отписка. Анда ошондой жаздыңарбы деп биз да башкы прокурорду сурайлы да. Баягы мына өткөн дүйшөмбү күнү ушул жерден башкы прокурордун орун басары отурган, жаңы дайындалган айым экен. Анан мен ушул суроону бергенде, жок, бул кызыкчылыктардын кагылышы, бул деген коррупцияга багытталган мыйзам болуп калат. Бирок мен бул мыйзамды көргөн эмесмин деп аягында мойнуна алып туруп, мен карап көрөм деди да. Мына жообун алдык. Ошондуктан мен кичине түшүнбөй атам, урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөт. Өз араңардан чечип алыңыздар. Ушундай мыйзамды алып келгенден мурда бир ведомство экинчи ведомствого каршы сүйлөп атасыздар. Анан биз тандаган адамдарды же биз тааныш билиш, тууган,
Анан деген бир какой-то мындай кызыкчылыктар бар, группировкалардын адамдарын жумушка коюп атабызбы? Ошондой болгондуктан мына аргасыз ушуну көзөмөлдүн үстүнө көзөмөлдү алып келип атасыздарбы деген мындай бизде ошондой пикир пайда болот. Лично менде ошондой пикир азыр пайда болуп атат. Ошого себеп өзүңөр болуп атасыңар. Ошол адамдарды бул тигинин кишиси, бунун кишиси, мен аны башкара албай атам деп аргасыз ушундайларды алып келип атам деген сөз. Поэтому чоң сураныч, мен коллегаларыма да кошулам, бул мыйзамды мен колдобойм, мен каршымын. Анткени мамлекетте министрлерибиз өзүнүн тейлеген жумушуна 100% аткарса, мына депутаттар ар бир сессияда толтура суроолор берип атабыз, эл бизге кайрылмаган эмес. Өзүңөрдүн ишиңерди жакшылап жасап алып туруп анан келгиле да ушундай мыйзамдар менен. Анан бир жумушту бүтпөй туруп башка жумушту мойнума жумшап алам, аяктан да акы алам деген сөз туура эмес болуп атат да, аякта да көзөмөлдөйм. Анан элементарно, мына коллегам туура мисал келтирип атат да, аэропорт Манастын жетекчилигине кирип алса ошол министр, ал аэропорт Манастын ичиндеги коллективине каршы сүйлөбөйт. Анан бири-бирине ошол аболор бири-бири менен мындай карама-каршы болот, ортосунда ызы чуу болот. Через ошол менин министрим, сенин вице-премьериң, сенин министриң аркылуу давай монтип сүйлөшөбүз деп, ал дагы чоң коррупция алып барат. Давайте просто пусть каждый исполняет свои обязанности, анан суроо деле эмес бул жерден деген жоопкерчилик деген сөз чыкты, кадр маселеси чыкты, биздин заолор эмне иш кылып атат деген суроо чыкты. Анан 10-20 жыл бул мектеп директорлорун ротация кылып атасыңар, бул жерде деле 10-20 жыл отурган директорлор бар. Это среднее звено, президенттер алмашат, министрлер алмашат, вице-премьерлер кетип атат. Ошол директорлор деген 10-20 жыл мектеп директорунда отурат, аларды алмаштыргыла, ротация кылгыла, акыл эстүүлөрдү тарткыла. Анан кемчилик, Данияр Жолдошевич, вы сейчас публично признаете, что у вас плохая кадровая политика, что вы отбираете не тех людей, что вы отбираете, но даже при отборе вы им не доверяете. Понимаете, это уят нерсе. Буну башка сыртта адамдар угуп калат дечи, бирок бул туура эмес нерсе болуп атат да. Биз алган кишилерибизге өзүбүз ишенбейбиз деп. Өзүңөр дайындалган, өзүңөр алып келген адамдар, даже силерден келген адамдарга силер ишенбейт экенсиңер. Ошон үчүн өзүм кирейин ошол жака, өзүм көзөмөлдөйүн деп атасыздар. Бирок ошол эле учурда ошол кирем деген министр, любой министрди алдыңыз кабинет министринин ичинен. Экономика, ички иштер министрлиги болобу, билим берүү министрлиги, саламат сактоо министрлиги, любой министрге элден суроолор көп. Ошол суроолор бүтө элек, бүтмөйүнчө деген мындай нерселерге киригишүү, мен ойлойм, бул чоң коррупциянын дагы бир белгиси болуп атат. Туура эмес мындай чечимдер болуп атат да, уже жылуу кабинетте отуруп алып, элге чыкпаган министрлер аягында ушинтип бир кабинеттен экинчи кабинетке мындай конокко баргысы келип калышат да. Рахмат, мен каршымын. Анан сунуштар берилсе, четке кабыл боюнча мен да кошулам. Рахмат. Рахмат, жооңуз болсо берип коюңуз. Рахмат, уважаемая Юлия Журбековна. Во-первых, мы не сидим в теплых кабинетах. Вы глубоко ошибаетесь, если вы так думаете. Это первое. Во-вторых, я хотел бы обратить ваше внимание, что по закону, идти по закону нужно будет. Не просто как бы эмоциональные доводы, я извиняюсь, но раз уж мы вносим законопроект, мы хотели бы получить на него и комментарии в соответствии с законом по конституционной норме. Да, вот, если идут. В части вот замечания, переданное Генеральной прокуратурой, извините, мы тоже не можем Генеральной прокуратуре указывать и разбираться внутри структуры. Это отдельный конституционный орган со своей конституционной позицией. Я лишь высказал позицию относительно того, что норматив, внесенный в Джугорку Кенеш, он имеет юридическую силу. Он закреплен решением Кабинета министров и внесен официально на рассмотрение Джугорку Кенеша. Относительно того, что у нас плохая кадровая политика, я думаю, как бы это ваше личное мнение. Я высказал лишь о том, что усилить ответственность отраслевую министров. И я не вижу ничего в этом плохого, если министр берет ответственность за то или иное предприятие, о том, что он его выведет в эффективное управление. Я здесь ничего такого плохого не вижу, да, в этом. Я поэтому хотел бы тоже, как бы, если раз уж мы отклоняем законопроект, ну, хотя бы его нормативно обосновать тогда. В чем? То есть, если он конституционно не соответствует Конституции, как вы утверждаете, или каким-то законам о государственной гражданской службе. У нас есть тоже аргумент у Кабинета министров относительно данного законопроекта. Мы же его не просто так состряпали и принесли его сюда. Я прошу прощения за резкость, но хотел бы тоже, чтобы мы все-таки как бы вели диалог по букве закона. Все-таки мы же обсуждаем законопроект здесь, а не личные доводы.
Таняр Чулдушевич, хорошо, вы попросили пример. Самый последний яркий пример на моей памяти. Я второй созыв депутат Чоркенеша, вот во втором созыве. Это по вашей замечательной кадровой политике, кстати, да, фонд кочевников, куда мы 3 миллиарда вкачали и остались с долгами на 600 миллионов. Я понимаю, что вы не отвечаете за все, и вы должны защищать законопроекты, которые приносятся в наш комитет. Но ярчайший пример нерационального использования государственных средств, я думаю, когда-нибудь по этому делу будет еще не одно уголовное дело возбуждено, и, возможно, те, кто с вами рядом сидят, будут привлечены к ответственности, потому что это абсолютно нерациональная государственная политика, это не эмоции. 3 миллиарда получить – это эмоции, по-вашему, это не эмоции. Оставить государство 600 миллионами долгов – это эмоции, это не эмоции, это деньги наших налогоплательщиков. Насчет теплых кабинетов. Почему я считаю, что вы сидите в теплых кабинетах? У нас, по-моему, только президент был на Ужском рынке, и я вам советую также, как министру экономики и премьер-министру, тоже сходить на Ужский рынок и задать вопрос по ЭТТН. И на другие рынки сходить, да, вот, ну, это реальный сектор. И нам в большей степени обращаются эмоциональные люди. Это наши избиратели, которые жалуются, что жить тяжело, что цены растут. Вам, как министру экономики, лучше всех эти жалобы, я, судя по вашему ответу, я понимаю, что нагрузка на вас идет очень большая, на вас давит и внешняя среда, и люди жалуются, что все, на цены на все скачет, государство вы этим не занимаетесь. Но вы и нас поймите. Нам буквально, у нас раньше заборы были, да, депутаты садились в машину, уезжали, их никто не видел. А сейчас заборов нет, и мы выходим, и они нас встречают у входа и говорят, чем вы, 90 человек, занимаетесь? Вы бесполезные, не защищаете интересы граждан, вы за наши налоги сидите здесь. И вот то, что сейчас наш коллега сказал по ЭТТН, это как раз-таки градус, внешний градус. Возможно, по закону там придраться будет не к чему. Но когда технически, как министр экономики, сидя в теплом кабинете, вы не проработали реально, что происходит сейчас, вы, в конце концов, у нас сейчас силовые методы управления государством, может быть, депутаты в конце замолчат, но это мина замедленного действия. И она бабахнет, может быть, не сейчас, когда холодно, мы же вас об этом предупреждали, но еще месяц, два, три, последствия будут достаточно сложные. И президент потом отзовет назад. Вот как с ОСАГО, помните? Принимали, отзывали, опять отодвинули. Потому что когда механизмы до конца не проработаны, это кредит доверия государства. Когда население до конца не верит, оно на эмоциях так реагирует. Ну, вы как бы высказались, я вам также отвечаю. Примеров всегда мы с вами можем это долго обсуждать. И мне кажется, решение депутатов на комитете, если комитет решил отклонить, и вы ждете от нас ссылки на конституционные нормы, вы их не дождетесь. Мы смотрим на то, как наши избиратели отреагируют на законопроекты, которые мы вносим. Потому что парламент на сегодняшний день – это как стиральная машина всех законопроектов. Сөзі бізге қалады, біз қаулы алдық деп. Ошону депутаттар қаулы алды деп, ЭТТН деле сөз бізге қалып атат. Ошондуктан біз айтатабыз. Рахмат. Рахмат.